10 жаштағы финляндиялық бала Инстаграмдағы сүрет бөлішу тіркемесінде вирусты тапқан үшін 10 000 доллар менен сыйланды. Ал башқа Инстаграм қолданушылары қалтырып кеткен пікірлерді өшіріп қойының жолын тапқан. Жаш бала айтылған ақшаға жаңы велосипед, футбол ойнауға керектіу бұйымдарды жана бір туғандарына компьютер сатып алды. Бирок қызық жері, Инстаграмды қолдану үшін сіз 13 жаштан жоғары болушуңуз керек. Кибер коопсуздугу дүйнө жүзүндө, анын ичинде Кыргызстанда чоң маселеге айланып жатканы бышык. Айрымдар жакынкы жылдары сунушталчу кванттык шифрлөө аркылуу маалыматты коопсуз сактаса болот деген пикирде. Кванттык бөлүкчөлөр күндүн астында ээриген балмуздак сыяктуу эле структурасын өзгөртөт. Демек, хакерлер квант ачкычы менен маалыматты ачууга жетишсе дагы, маалыматты ким ачып окуганы аныкталып калат. Балмуздагы эрип, жерди кир кылгандай эле, хакерлер дагы изин ката албай калат. Вашингтон университетинин окумуштуулары көздүн агындагы билюбриндин, башкача айтканда, өт пигментинин көлөмүн аныктай алган программаны иштеп чыгышты. Көздөгү билюбриндин көлөмүнүн жогору болушу уйку бездин рагы бар экенинен кабар берет. Бейтап жарыкты тоскон көз айнекти кийип сүрөткө түшсө, программа адамда уйку бездин рагы барбы же жокпу аныктап коет. Бул ыкма кан тапшырып, ан анализ дегенге салыштырмалуу кыйла жеңил жана арзан. Ошону менен бирге диагнозду 90% так көрсөтө алат экен.